Камиле, Джоғазын ыры сияқты жағымдыу чығармалар менен қалың елдің қатмарына сіңіп, өз көрермандарын топтоған Салима Балтаева кече 10 декабрь күні Борборуздағы Тоқтоғұл Сатылғанов атындағы Ұлттық филармонияда отчеттік концертін берді. Концерт Ұлттық филармонияның Қарамолды Орозов атындағы Ел аспаптар оркестрінің қоштосында болды. Ал эми алпарушылық тізген Қырғыз Республикасының ел артисті Қырғызбай Осмонов жана Эльмара Тұрсыналиеваға беріліптір. Атқарушылық чеберчилиги, өздік репертуарын тандайда, ырдайда билишменен жанду атқарылған ырлары өзгөчө отурган элдин кубулуна толуп жатты. Концертте эски обондордой жаңы чыгармалардай жаңырып, ар бир атқарылған ыр алаканча булар менен коштолуп, ыр чайымдын кучагы түркүн гүлдөргө толуп жатты. Салима Балтаева. Салима, кел ортого келч, ортого кел. Мына бүгүн сенин чыгармачылыгың сыйлап кандай гана колчоолор отурат. Дагыр жолу Салима Балтаевага Улуттук филармонияда дүркүрөтө колчоолор. Салим айым акыркы учурда сахнадан көп көрүнбөй кетти эле. Кыз деген кызыл алтын деген сөздү ураан тутуп, үч кыздын мээримдүү камкор энеси болуп, кыздарынын бал тилине арбалып жүргөнүн билдирди. Биринчи бөлүгүндө Салима Балтаеванын алайлык жердештери сөзгө чыгып, ыр чайымга калуу тилектерин айтышып, Салима ырдаганда андан Алатоонун салкын абасын илеби келип, карагай ичери көзгө элестейт деп табиятка салыштырып өтүштү. Концертке конок катары кыргыз эл артисти Супер Кудук Күмөндара болуп, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти өзгөчө бир үндүн ээси Чырмаш Төрөбеков, белгилүү ырчоо боюнча Абидин Темиров, Достор тобу, жаш ырчы Курал Чокоев жана таттуу би ансамбль келишиптир. Субтитры сделал DimaTorzok.
Batadı bat istiri bat çanıra İnisi boynarı tuğ mene Kayradan ardandın gitmeyi var Kayradan ardandın ey gitmeyi var Концерт аяктап баратканда Достор тобунун Мен кыргызмын аттуу чыгармасы аткарылды эле. Дал ошол ыр залда отурган ар бир көрүүчүнүн патриоттук сезимин козгоду десек болчудай. Анткени ырдын 3-чү куплетине келгенде отурган эл ордунан туруп алакан чаап колдоп турушту. Эки жарым саатка созулган концерт оркестрдин коштосунда эң сонун деңгээлде өтү десек болот. Салим Айымга болсо чыгармачылык ийгилик каалап, жанга жагымдуу чыгармаларды аткарып, элдин сүйүнчүгү болуп жүрөлөрүңүз демекчибиз.